Эми бул магазин үй шартында болуп атат. Баарыңыздар туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз айтылган адреске келип жеттик. Бул үйгө кечээ товарлар келген экен. Бүт качествосы аябай мыкты товарлар экен. Азыр сиздерге иреттеп алып, чекесинен көргөзүп баштайбыз. Мына коробканы ачабыз. Мунун ичинде мына окшогон аябай мыкты кроссовкалар бар экен. Эжекебиз жолукта, эжекебизди көргөзбөйбүз. Алла ыраазы болсун, күйөөсүнөн калышпай үйдө ушинтип интернет магазин менен алектенип иш кылат экен. Бизден алыстабаңыздар, биз азыр чекесинен көргөзүп баштайбыз. Асикс деген кроссовка. Муну только волейболго, залга кийишет балдар. Волейболго, залга кийишет, а? Мына Асикс деген. Мына жагы геловый да, мына колдо тайбайт да, ошон үчүн муну волейболго алышат. Мунун аты Асикс. Анан кийин муну көчөгө ончо эле алышпайт, муну волейболго алышат. Волейболго алышат, а? Ошон үчүн мына Асикс каршы. Асикс. Мунун канча түсү бар? 5-6 түсү бар. 5-6 түсү бар. Басын сиз сөзсүз айтыңыз да. Бул 5000 рубль турат. 5000 рубль турат, а? Ого. Эми акчасына жараша экен, көрүнүп эле турат. Ана жагын келип түшүптүр бул коробкада. Только бул волейболдун эле формалары, ошолордун эле товарлары. Залдык эле. Мына мындай расцветкасы бар. Мына жагы подошвы геловый, подошва. Сыйкаланып да болбойт да бул мененчи. Мына вьетнамдык. Вьетнамдык, а? Ага. Көрүнүп эле турат, эже, аябай мындай мыкты. Кызыл. Жакшы. Качествосы жакшы. Дагы кандай түстөр бар? Размерлери бар. Мына, достор, көрүңүздөр. Башка экен. Бул башка экен. Ооба. Ана, достор, көрүп атасыздарбы? Бул 5000 рубль дедиңиз, анан биздикилер соодалашканга күчтүү эмеспи? Түшүрүп бересиз да? Так, туугандар. Бизден мындай кылайын, бетиңиз көрүнүп калат экен. Болду. Мына кроссовка 3000 экен, мынабу конучу кыска. 3000ден. Качествосы өтө сонун. 5000ден. Качествосын волейбол ойногондор, футбол ойногондор дароо эле билип аласыздар. Видеодон көрүп элечи. Мына, достор. Жаңы көптөн бери иштейсиздерби мынтип? Кудай кааласа, элге жетсе, магазинге барганча сиздер эле келип алыпсыз да. Бут кайрылып калбаш үчүн. Кандай бут бар экен? Туугандар, көрүп атасыздарбы? Эми бул магазин үй шартында болуп атат. Баарыңыздар туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Жакшы поддержка берсеңиздер, магазин ачып бересиз, а? Иншалла, насип болсун. Уктуңуздарбы? Жакшы поддержка кылыңыздар. Бул эжекебиз ылайым магазин ачып алсын, а? Мынакей. Жакшы. Мына бул футболкаларды аласыздар. Мисалы, таластыктар же оштуктар кимдер алса, мына аркасына Талас, Ош, Нарын деп жазып алсаңыздар болот экен. Өздөрү жазып берет экен. Муну жазып бериши канча болот? Канча акчага? 300. Бир футболкага 300, э? Анан футболка, шорттар 1000 турат. Аравандыктар барбы? Аравандын 81лери барбы экен? Өздөрү ушинтип жазып берет экен, туугандар. 200дүк, 300дүк топтор бар экен. 500дөн, ой, 5000ден, 7000ден, а? Дагы эмнелериңиз бар, эже? Анда да 5 в одном. Сатып берели. Бар жогун. Мынабы? Ача берейин, а? 5 комплект. Мунун ичинде 5 комплект бар дейт. Азыр залга жасасам болот да. Бул жагын ачсак болбой калат. Баардыгын ачып көрсөтөйүн бир-бирден. Бир-бирден. Эмнеси бар экенин балдар кызыгат да ичи. Туугандар, түшүнүп коюңуздар, эжекебиз жолукта, ошон үчүн эжекебиздин өзүн көргөзбөй, бул жерде дагы ушинтип кичине кызмат кылып коелу дедик. Шортик. Ошо комплекттин ичинде шортасы бар. Анан мындай спортивкасы бар. Сизге бир карасам жараса керек. Мага. Бул жерде спортивкасы. Спортивкасы бар экен, капюшону менен бар экен, туугандар. Мына Nike. Nike. Материалы сонун экен, а? Резиновый, ооба. Термодан материалы. Так, шортиги кетти, спортивкасы кетти. Эже, мен азыр чачып чачып коюп кетем, салыштырып аласыз, а? Бул эмнеси, футболка? Футболкасы, ооба. Бул футболка экен, достор. Бул футболка менен спортивканы эртең күн ургандай кийип жүрө берет да көчөгө дагычы. Анан жууса эчтеке болбойт, качествосу жакшы. Эчтеке болчу эле көрүнүп турат. Ооба. А бул? Бул жең узуну. Жең узун экен. Муну баягы салдаргачы кичине суук калганда кийет, ошондо жакшы. Так, эмнеси калды ошондо? Камаш. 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 Ушул общий комплект 3500 рубль турат да, мына оптом ценада. Гамаш экен. Туугандар, материалы өтө сонун экен. Термо. 3500гө ойноп күлүп алсаңыздар болот экен. Так, бул гамаш сыртын бери бар экен. Мына ошондой, достор, биз болгонун көргөздүк. Калганын өзүңүздөр дагы эжекебизге чалып, такташып туруңуздар. Бул каналга катталып, тааныштарыңыздарга, группаларыңыздарга бул каналды ссылкасын жөнөтүп туруңуздар. Кызмат болсо, бизге чала бересиздер.